Өзүнө Чапалак батырмын деп жар салган Зарылбек Аликенов өзүнө колу тез деген видео жүктөдү. Анда: "Издейм сени бүтүндөй дүйнө жүзүнөн, жолук мага демекчимин. Эл катары мен да бактылуу болуп кетсемби түгөйүмдү таап, же өмүр бою эле ушул бойдон бойдок болуп учуп кетемби? Түшүнүктүү, мен өнөрүмдү өзгөчө баалаган сулуу айымдар жана бүтүндөй дүйнө жүзүндөгү турмуш жолуна аттанам деген суйкаган сулуу кыздар, эгер мен силерге жүрөгүңөргө жагып жатсам, анда мага жазгыла, жолуккула, сүрөтүңөрдү жиберип, Инстаграмдан таанышсаңар болот демекчимин", – деген. Чапалак батырдын ар бир сөзүндө грамматикалык ката болгон. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Айпери Кубик кызы кайнэжеси менен чыгыш бийин бийледи. Ал кечээ кайнэжеси экөө тамашалуу чыгыш бийин бийлеген видеосун күйөрмандарына тартуулады. Видеодо ырчы Айпери белине ак жоолук байлап бийлесе, кайнэжеси мурут тагып, калпак чапан кийип, эркектин ролунда бийлеген. Алдына "Өл ана күчөдү" дейт го. Бул күн мен үчүн сонун күндөрдүн бири болду. Кайын эжемдикине бардык, туугандар чогулуп калдык. Анан жолдошторубуз бир жака кетип, үйдө жалаң аял кишилер элек. Жөн отурбай өзүбүзгө конкурс жарыялап, бири бирибизге болгон өнөрлөрдү тартуулап, концерт коюп, көңүлүбүздү аябай көтөрдүк. Жаш балдарча жыргадык го чиркин. Катуу сынга алмай жок, достор. Үйдө фондо кирлер жайылып турат. Жөнөкөй, анан да позитивдүү маанайдагы видео. Кыскасы, көз тийбесин, бул видео архивде болсун, – деп жазды. Маалымат булагы: Заман Чекит kg.